Bismillahirrahmanirrahim. لا يبغضها لنقص فيها. Егер мұсылман өмірлік жарынан бір кемшілік көрсе, аны жек көрбеуі керек. Себебі кемшілік жалпы адамдардың табиғатында эле бар нерсе. Бирок ошол кемчилик аял затында көбүрөөк болот. Негизде эркек келинчегинин жакшы жактарына гана кароосу аялдын күйөөсүнөн болгон акысынан болуп саналат. Жана ошондой эле жубайынын жакшы жактарына көзүн чоңураак ачып, кемчиликтерине көз жумуусу керек. Аллах Таала Куранда мындай дейт: Эгерде силер жубайларыңарды жактырбаган болсоңор, сабыр кылгыла. Себеби силер бир нерсени жактырбашыңар мүмкүн. Бирок Аллах Таала андан силер үчүн көптөгөн жакшылыктарды берип коюшу толук мүмкүн. Ва якулу набию саллаллаху алейхи ва саллам: ла яфрак муъминун муъмина. Ал эми хадисте Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи ва саллам айтат: мусулман өзүнүн жубайын жек көрбөйт. Эгерде анын кайсы бир мүнөзүн жактырбаган болсо, башка нерсесине ыраазы болот. Хадисти Муслим өзүнүн сахих жыйнагында алып келген. Тактап айтканда, жолдошу өзүнүн жубайында бар болгон бир кемчилиги себептен жек көрбөө керек. Анткени жубайында эч бир жакшылык жок эмес да. Ошондуктан ал аялында бар жакшы нерселерин жана кээ бир сыйлаган жакшы жактарын көбүрөөк кароосу зарыл. Аллах Таала ага көп жакшылыктарды бериши мүмкүн. وقد ذكر أن والد الإمام مالك رحمه الله. Ушундай бир окуя айтылат. Имам Маликтин атасы бир аялга үйлөнөт. Анан аялына жакындык кылуу үчүн киргенде анын келбети жакпай калат. Бирок ал аял өтө акылдуу жана салих аял болгон экен. Жактырбай калганын байкаган аял ага жакын отуруп: эгер сизге менин келбетим жакпаган болсо, балким Аллах Таала сизге мен себептүү жакшы балдарды берер деп айтат. Ошондо жолдошу Аллахтан жакшылык үмүт кылып кетирбей жашап калат. Мана ошол аялдан өтө көптөгөн илим жыйнаган Имам Малик төрөлөт. Азыркы убакка чейин адамдар анын илиминен үйрөнүп, пайдаланып келе жатышат. Аллах ал имамды өз рахматына алган болсун. Аны сүйүү ыймандын белгиси. Жана ислам аалымдарын сүйүү ыймандан. Мана ошолордун бири бул өтө зор илим ээси болгон Имам Малик. Биз аны жакшы көрүбүз. Жана аны жакшы көрүү менен Аллахтан сооп үмүт кылабыз. Жана башка бардык имамдарды жакшы көрөбүз. Ошондуктан кээде эркек жубайынан бир нерсени жактырбоосу мүмкүн. Ошол учурда көзүн жана оюн башка жакшылыктарына буруусу керек.